Эфирде Жума Кайрык, студияда Улан Бакиров, саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү программанын кыскача мазмуну. Мураскор калтыруу операциясы болбойт. Президент Алмазбек Атамбаев Көгүлтүр көлдүн жээгинде өткөн маалымат жыйында бул сөзүн дагы бир жолу баса белгиледи. Конституцияны өзгөртүүгө 87 депутат макулдугун берди. Демилгени колдоочулардын саны дагы да өсүп жатат. Дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун ачылышына 27 күн калды. Өтүп кеткенин жуманын башында президент Алмазбек Атамбаев маалымат жыйын курду. Ысык көлдүн жээгиндеги журналисттер көз карандысыз серепчилер менен болгон жолугушуу дээрлик 3 саатка созулду. Анда күрөө тамырды кармап турган талдуу маселелерден тартып, өлкө башчысынын жеке чыгармачылыгына чейинки суроолор болду. Өлкө башчысы адаттагыдай эле ар бир суроого ачык айкын жооп берди. Арыйне ачык жоопторду ачуу сөздөр да камтылды. Алмазбек Атамбаев өз сөзүндө мындай ачык айкындуулук айрым топторго же адамдарга жакпай турганын айтып, бирок абалды жымсалдоодон пайда чыкпай турганын белгиледи. Маселен, ошол эле тышкы саясаттагы айрым жагдайлар жана диний кырдаал ачык пикирди талап кылганын медиа эксперттер президенттин маалымат жыйынынан соң кеп кылышууда. Апта башындагы маанилүү маалымат жыйынга кесиптешим Самат Асипов да катышып, өлкө башчысына өз суроосун бергенге үлгүргөн. Маалымат жыйын Чолпон Атадагы Рухордо маданий комплексинде уюштурулган. Жолугушууга 50-дөн ашык журналисттер жана бир катар эксперттер катышышты. Суроолордун санына жана маани маңызына эч кандай чектөө жок. Өлкө башчы дароо эле суроолорду кабыл алууга өттү. Алгачкы эле маселе конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча демилгелер. Что касается референдума по изменению конституции, суть изменений подсказывает, что реальная власть может сосредоточиться вокруг партии СДПК. Ваши комментарии. Я думаю, вопрос такой мягковато задан. Так-то я читаю же на сайтах, что все это Атамбаев делает для того, чтобы не выпускать власть из своих рук, постепенно там стать премьер-министром и так далее. Поверьте мне, если я хотел бы сохранить власть, я не мудрил бы, вы знаете, я всегда говорю как есть и делаю так, как считаю нужным. Тогда бы я сделал бы совсем другой референдум, и без парламента есть такая возможность в Конституции. Достаточно собрать 300 тысяч голосов, и я могу сегодня вам сказать, что ко мне уже сегодня поступает очень много обращений с регионов, с каждой области, с каждого района и от отдельных граждан, и коллективные письма о том, чтобы Атамбаев остался на второй срок. И я думаю, никаких проблем у Атамбаева со сбором подписей и с проведением референдума не было бы. Тем более, я могу еще одну вещь сказать, это я впервые говорю открыто. Мне и некоторые президенты наших братских стран говорили неоднократно, что они обратятся с просьбой к народу Кыргызстана, чтобы не меняли президента, что мы только видим стабильный, развивающийся Кыргызстан. Поэтому, вы знаете, каждый судит в меру своей испорченности. Маалымат жыйында конституцияга байланыштуу 10 жакын суроо берилди. Мына ушундан улам бул маселе азыркы учурда элдин көңүл чордонунда экени байкалат. Баш мыйзамды өзгөртүү менен Алмазбек Атамбаев экинчи мөөнөткө бараарын, айрымдар өкмөт башчылыкты көздөп жатат деген айын кептердин бардыгын президент өз жооптору менен жокко чыгарды. Эми мисалы могу конституцияга эмнеге мен өзгөртүү киргизишип деп атам да, бийликте ким болсо дагы, ким президент болсо дагы, ким премьер болсо дагы, ким спикер болсо дагы, мындай бир киши баарын басып алып ачыдар болуп кетпесин деген идея жатат да. Негизги идея ушу конституцияны өзгөртүү. Ушу андан башка жанагы миналарды алып коюш керек Кыргызстандын эгемендүүлүгүн жарып аткан жанагындай идея. Ким келсе дагы, Кудай буюрса, артка Кыргызстанды алып кете албайт да. Мен буга толук бойдон ишенем, анткени элибиз да башка. Анын үстүнө мына мындан тышкары биз бир жыл калбадыбы менде, бир жылдын ичинде кээ бир мыйзамды да өзгөртөбүз.
Өлкө башчы кийинки президенттик шайлоого эч кандай мураскер даярдоо да болбосун билдирди. Кимдир бирөөнү ачык айкын колдоп сүрөбөйт дагы. Башкы максат таза шайлоо өткөрүп, бирок Кыргызстандын келечегин ойлогон президент келиши керек дейт. Баары бир коомчулукта сиз мына бир жыл мурда айтсаңыз дагы, дайыма айтып келсеңиз да, мураскер болбойт деп. Баары бир ар кандай аттар, ысымдар аталып келет. Ошо анын ичинде сиздин тегерегиңиздеги командада аны башкаларда аттар аталып келет. Негизи эле ушул келерки бийликтин конфигурациясы кандай болот деп, баары бир бул күн тартибинен кетпей атат да ушул маселечи. Эми мисалы могу конституцияга эмнеге мен өзгөртүү киргизчилик деп атам да, бийликте ким болсо дагы, ким президент болсо дагы, ким премьер болсо дагы, ким спикер болсо дагы, мындай бир киши баарын басып алып ажыдар болуп кетпесин деген идея жатат да. Негизги идея ушу конституцияны өзгөртүү, ушу. Андан башка жанагы миналарды алып коюш керек, Кыргызстандын эгемендүүлүгүн жарып аткан жанагындай идея. Ким келсе дагы, Кудай буйруса, артка Кыргызстанды алып кете албайт да. Мен буга толук бойдон ишенем, анткени элибиз да башка. Догулбеков, Суперинфо, пожалуйста. Саламатсызбы? Сиз айтып жүргөн уламышта ажыдарды өлтүрүп асарайга кирген баатыр байлык бийликке мас болгондон кийин өзү айланып кетет эмеспи ажыдарга? Акыркы 5 жылда сизде ошондой ажыдарга айланып кетүү коркунучтары пайда болгон учурлар болдубу? Ал эми алдыдагы бир жылда андай коркунуч жокпу? Рахмат. Эми мындай да, албетте эмнеге конституцияны өзгөртүп атам? Кыргызстанда мына азыркы конституция менен президентти ажыдар кылып коюш оңой, ачык айтайын. Ал үчүн Кудай гана сакташ керек. Мени ойлоп турам, Кудай сактады, анын үстүнө мен көп нерсе көргөм да, мен эмне гана көрбөдүм, бардыгын көрдүм. А бирок кийинки бирөө эле калып ажыдар болбосу үчүн албетте мен көрдүм конституцияны өзгөртүш керек да. Жанагы күч органдарында дагы эмнеге реформа өткөрүп атабыз? Аларда деле ажыдар чыгып кетет экен да. Баары менен кыргыздардын мындай өзүндө мына кыргыз бир туугандарым таарын барсын, бирок кээ бирде аксакалдар келет да, балам, коррупция менен күрөшкөнүң туура, бирок могу бала биздин айылдан күрөшпөчү деп. Ушул кыргызда ушундай бар экен да, бул менин тууганым, кудачам, же бул күйөөм, аялым күрөшсө болбойт деп да. Ошондуктан жанагы күч органдарында реформаны жылдын аягына чейин бүтүрүш керек. И мен албетте кеткенче конституцияны жанагынтип оңдоп кетейин деп атам. Эми бир жыл калды, иним, эми буга чейин ажыдар болбогон Атамбаев бир жылда кантип болсун? Эч качан болбойт да. Мен эми сый менен мен керек болсо бүгүн деле кетип коет элем, бирок мен жасабаган нерселер менден кийинки келип жасалбай калышы мүмкүн да, ачык айтайын. Референдум өткөндөн кийин парламент тарабайт, бийликти бир колго топтоо максаты да болбойт. Президент Алмазбек Атамбаев тескерисинче депутаттар кийинки шайлоолорго чейин бир катар маанилүү мыйзамдарды кабыл алышы керек деп билдирди. Жогорку кеңеш референдумдан кийин тараш керекпи? Албетте тарабаш керек. Албетте тарабаш керек. Бирок эмки шайлоого даярданып, мына мен фракциялардын лидерлери менен да сүйлөштүм. Эмки шайлоого даярданып, мисалы кээ бир мыйзамдарды алыш керек. Кайсы тизме менен чыксаң, ошо тизме менен парламентке барып отурушуң керек да. Эми мисалы барьер азыр 7% да. 7% болгон үчүн парламентте 6 партия отурат, бул мындай жакшылыкка алып барбайт да. Ошо өтө турган барьер жок дегенде 9-10% болуш керек. Ошондон кийин парламентке ашып көтсө 3-4 партия өтөт, анан кадимкидей өнүккөн мамлекеттердей өкмөт көптөн иштеп калат. Анан кийин дагы бир суроо болду, жергиликтүү шайлоо менен эмнеге референдумду бириктирдик, эл келбей коет деп корктуңарбы деп. Андай эмес эле, мындай каражатты эсептеш керек да. Чогуу өткөрсөк каражат азыраак кетет да, ачык айтканда азыраак кетет. Элди да азыраак убара кылабыз. Болгону ушул. Маалымат жыйындан кийин президенттин билдирүүлөрү эксперттик чөйрөдө байма-бай талкууланып, баалар берилүүдө. Белгилүү медиа эксперт Кубан Абдымен баш мыйзамды өзгөртүү, экинчи мөөнөт жана мураскер операциясы боюнча канааттандырарлык жооп болгонуна токтолду. Эгерде деди, мен кайсы бир шылтоо менен бийликте кала турганда бир амалды тапсам, анда азыркы сунуш кылынып аткан конституциялык референдум эмес, өзүмдүн жеке бийлигимди беките турган референдумду өткөргөнгө мүмкүнчүлүгүм чоң болчу дейт да. А бирок менин максатым дейт, Кыргызстанды бир туруктуу деңгээлде өнүгө турганда бир жолго сала турган
из қалтырып кетшім керек. Менден кейінгі келген барлық билік бұтақтары, билік күлдері, билік саясатшылардағы. Шо біз баштаған нұқта мұрасқорлық емес. Же өзінің билігін диктаторлық жолменен бекемде емес. Саяси бір қада салт қатары мезгіл-мезгіл менен алмашып тұра тұрғанда системаны қалтырып кетшім керек деді. Мындан сырткары баш мыйзамды сырткы күштердің таасиринен коргоо зарыл. Ал 10 жыл бойы, 20 жыл бойы, 30 жыл мурун болгон бу коррупция фактылары, уурлук фактылары, киши өлтүргөн фактылар, мына ошол барынча ким кылмыш кылды ал керт башы менен мойну менен жооп бериш керек. Мына ошол дагы толуктоо келет. Тышкы саясат боюнча президентке Түркиядагы мамлекеттик төңкөрүш жана анын Кыргызстанга болгон таасири туурасында суроолор басымдуу болду. Мамлекеттик төңкөрүш аракеттеринен кийин Түркиянын айрым жогорку кызмат адамдары Кыргызстанда Фетхуллах Гүлендин байланышы бар делген бардык билим берүү мекемелерин жабууну талап кылган. Анын ичинде көп сандаган Себат лицейлери бар. Өлкө башчы бул боюнча өзүнүн ачык жана так позициясын билдирди. Эми мындай да ушу мага жакпаган жери биз момундай жардам берип атабыз, ошондуктан момундай кылгыла деп бир мамлекет мына бизге антип мындан ары айтпай эле койсо да, жардам берсеңер рахмат, жардам бергениңер үчүн. Туура абдан кыйын мезгил өттү башыбыздан. Мен айтпадымбы азыр мына премьер министр анан кийин президент болуп иштеп атып Кыргызстан үчүн 4 миллиард долларга жакын жардам боюнча ар кайсы документтерге кол койдуруп, анын ичинен менимче азыркы күндө 3 миллиард долларлык бир жардам келди да, акчалай, техникалык жардам. Бирок бизге бирдеме берип, анан муну кыл деп, андай жардам бизге керек жок ачык айтайын. Андай жардамды өзүңөргө алгыла. Экинчиден эми ошо Чаушогулу анчалык акылдуу болсо, биринчи ошол эле Турция болоорунда айтпайбы өзүнүн чоңдоруна, мына урматтуу Эрдоганга айтпайбы момундолот деп. Өзү көзүнүн алдында гана көрбөй бизге бирдеме үйрөтөт да. Себат албетте биз ар бир маалыматты текшеребиз, дагы бир жолу карап чыгабыз, эмнеси чын, эмнеси калп. Менимче бизге бир четтен келген бирөө төңкөрүш кыла албайт. Бизде чындыгында анда акмактар өз арабыздан чыгат, ачык айтайын. Кыргыздын татына кай сөзү бар. Өзөктөн чыккан өрт жаман, өстөн чыккан жат жаман. Бизде өзүбүздөн чыгат да баланын бары. Баланын бары өзүбүздөн чыгат. Ошолордон корколук. Себат боюнча албетте айтылган маалыматтарды текшеребиз, бирок Себат мекемелери Кыргызстанда биздин билим берүү министрлигинин программасы менен иштеп атат. Кыргызстандын закондору, мыйзамдары боюнча иштеп атат. Керек болсо дагы бир мүмкүн кандайдыр бир өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Бирок бул билим мекемелери бизге сапаттуу мекемелер керек. В отношении Турции вы один из первых лидеров, кто поддержал официальные власти Турции, но сегодня мы слышим от официальных лиц государства некие вещи, которые довольно, ну, не знаю, какую вашу реакцию вызывают. Вот хотелось бы узнать, насколько действительно реальны угрозы, связанные с тем, что сторонники Гюлена, как говорится, могут устроить здесь переворот. Думаю, это абсурд. Этому министру иностранных дел бы у себя сначала разобраться. Если он такой умный, тогда что же они проспали у себя переворот? Это раз. Во-вторых, конечно, мы все советы, ну, будем слушать, а некоторые принимать их к действию. Но главное, любую информацию, которая касается безопасности государства, конечно же, мы будем проверять. Андан ары президентке өлкөдөгү диний кырдаал боюнча суроолор берилди. Алмазбек Атамбаев мамлекет дин тармагын жөнгө салуу боюнча жаңы бир деңгээлге чыгууну көздөйт деп белгиледи. Биздин муфтилер, ажылар чечиш керек. Саясатка барам десең, сакалаңды алып туруп, партияга өтүп алып бара бериш керек. Анан саясатыбызды могу кээбир араб өлкөлөрдө кылайын деп турсуңар, анда бизге андай керек жок ачык айтайын. Биз мусулманбыз. Биз мусулманбыз. Бирок бизге мына 1,5 миң жыл жасалган, илгери жасалган эрежелерди таң улап, кандайдыр бир кийимдерди таң улап, кандайдыр бир тигини көмөбүз, муну көмбөбүз дегендерди мындай айтканда токтотуш керек да.
Ана билесиңер кебир ажыларга эскертүү берген экен бе, андан катуу да чара керек болсо көрөбүз. Бирок ошол эле биздин саясатчылар ойноп, кебир дин ишкерлерин да түз жолдон бузуп атат да. Например, когда мы вывесили вот эти плакаты, я поддержал, что куда мы идем. И, конечно, там нашлись умники, которые вывесили баннер, что вот, ну, типа, вот, а к мини-юбкам мы идем, разве правильно? Слушайте, мы с советских времен, с 50-х годов у нас женщины ходят в мини-юбках, но ни у кого из этих женщин в голову не приходило одеть пояс шахидки и взорвать кого-то. Да ходите хоть с кирзовым сапогом на голове, но не взрывайте никого. Не взрывайте никого. Потому что это не религия. Суть каждой религии – это добро. Это доброе отношение к людям. А если ты считаешь, что кому-то надо голову отрезать, или кому-то навязать, чем одеваться там, и так далее, это не религия. Это уже черти что. И мы должны с этим бороться. Ушул кезге чейин чек арада чатактар маал-маалы менен орун алып келет. Журналисттердин сураганы жакын кубакта мамлекет буга карата кандай чараларды көрөт. Чек арадагы талаштуу аймактар чечилип бүтөлөктүгүнө байланыштуу кыргыз өзбек чек арасы көп жылдан бери жабык турат, соода экономикалык байланыштар токтоп турат. Көп маселелерди мына соңку жолу Ташкентте болгон жолугушууда Өзбекстандын президенти менен сиз көзмөңүз отуруп көп маселелерди сүйлөшө алдыңыз. Ошол сүйлөшүүдөн кийин кыргыз өзбек мамилесинде мындай кандай маанилүү жылыштарды күтүүгө болот? Эми ушул жерден мен айткым келет да, ошол эле мына кээ бирде интернетти карайсың, кээ бирде окуйсуң, таң каласың да ушундашып атат. Атамбаев чек араны ойлобой, тиги буу Бакиев ойломок, жаныш кыйратмак. Именно ушу Бакиев премьер кезинде, президент кезинде жердин көбү кетип калган ачык айта. Албетте биз аны мойнубуз калбай атабыз, берген эмеспиз, ратификация болгон эмес деп. Бирок кол коюлуп калган да. Министрлер кол койгон иностранный дел, премьерлер кол койгон, президенттер кол койгон. Убагы келгенде айла жок мындай кагаздар менен, документтер менен эсептешебиз да. Ошондуктан бул чек ара маселеси эртең эле бүтүп калат дегенге ишенбек эле эч ким. Анткени бул чоң бир саясий маселе. Мен ойлоп турам, биз бул жерден биздин кызыкчылыгыбызды коргошубуз керек. Бир айдан кийин Ысык Көлдө дүйнөлүк көчмөндөр оюну өткөнү турат. Анын даярдыктарына болгон күч аракеттер жумшалууда. Балыкчы корунду жолу оңдолуп, Бактуу долоонотуда ат майданынын курулушу кызуу жүрүп жатат. Мына өзүңүз 2-3 күн мурун эле барып тааныштыңыз ипподромдун курулушу, жол курулушу боюнча. Азыр биз кабарчылар дээрлик жума сайын ушуну чагылдырып атабыз. Иштин көлөмү мындай көп көрүнөт да. Бизге чынан оюнга чейин жетишебизби толук аяктап, ошо жооп берип койсоңуз рахмат. Эми иним мындай да, албетте мен деле мындай кооптонуп атам, убагында бүтсө экен деп ошон үчүн атайлап келдим да. Бир сыйра карап, бирок мына кыргыздын сөзү туура экен, көз коркок кол батыр дегенчи. Кудай буюрса, билбейм, могу жолу мага курулушчулар айтты, ипподромду 25 августта толук бойдон бүтүрөбүз депчи. Эмне маселе бар десем, иш кылып акчасын төлөп берсеңер болду деп. Мен айттым, акчанын баардыгы чечилди, ошон үчүн келдим дедим. Чын эле акча маселеси баардыгы, каражат маселеси чечилди. Вот я почему всегда выступал против барьера в 7% от числа проголосовавших. Когда в парламенте больше максимум 4 партий, правительство меняется каждый год, и мы видим, к чему это приводит. Последний пример, вы сюда ехали по дороге Балыкчы-Корумду, так эту дорогу начали, не имея денег в бюджете на строительство дороги. Это же, я не знаю, как это сказать, какая-то диверсия против страны. Конечно, мы сейчас нашли деньги, эту дорогу мы построим. В этом году, конечно, мы успеем сделать только те участки, которые раскручены в основном, но эта дорога будет построена. Я вас люблю. Андан ары президенттин чыгармачылыгына кызыккан кабарчылар суроо беришти. Акыркы айларда анын орус тилинде жазылган 5 ыры жарык көрдү. 60 жылдык мааракесине чейин дагы 5 ырды кыргыз тилинде жаздырганы турат. Что жалости я жду или милости молю? Нет, от судьбы иной я доли не прошу.
жакында бир мамлекетке учуп бармак болчубуз да. Өзбекстан беле, Стамбул беле, анан учаарга 2 күн калганда мага айтышты да, момундай рапорт келди. Ошо авиагентствонун жетекчисинин бирөөсү жазыптыр. Президенттин самолёту менен учса болбойт. Самолёт учуп жетпейт. 25 жылдык самолёт да. Анан Ташкент беле, анан кантип учуп бара албайсың? Рейсовый менен барсаң, мындай Кыргызстандын шагы сынып калат дегендей. Анан мен ойлодум, учуп бара берелик деп айттым да балдар. Кудай сактасын деп эми. Кудай колдочу эле. Тем более кийин ал кагаз жөн эле кап болуп чыкты да, бир афера болуп чыкты. Ойлонбой жазган кат болуп чыкты. Бирок ошондо ойлодум да, учуп баратканда макул эми. Биринчиден мен Го-60 жакын акыбалдым, өтүп кетсем деле кудайга арманым жок чын эле. Не страшно умирать дегенде. А бирок самолетто жаш балдар учуп барып келди. Кудайга рахмат, сактап калды. Бирок ошондо ойлодум да, өзүм өтүп кетсем дагы мындай көптөн бери жазган ырларым бар, башка нерсе бар, жок дегенде ошону калтырып кетиш керек деп ойлодум да. Эми кол жазмалар кала берет, а ырлар обонуп калыш керек да. Ошон үчүн чындыгында бир күнү убакытта 5 ырымды жаздыргам, болгону 47 мүнөт кетти да. Азыр билесиздер, Америкада абдан кызыктуу мезгил болуп атат. Активдүү президенттик шайлоого даярданып атышат. Ошо биздин улуттук кызыкчылыктарды эске алсак, кайсы кандидаттын келгени кичине жакшыраак болот эле деп оюңуз менен бөлүшсө кетсе жакшы болот эле. Эми улуттук кызыкчылык үчүн мен бирөөнүн фамилиясын айтсам туура эмес болот да карындаш. А башкасы келип калса кантип айтасың? Улуттук кызыкчылык үчүн биз үчүн кимиси келсе да иштешебиз да, ушинтип айтам. Аны менен бирге өлкө башчынын үй бүлөсүнө байланыштуу суроолор берилип, президент балдарын кандай тарбияларына кызыгышты. В последнее время мы наблюдаем за благотворительной деятельностью вашей дочери, и это очень позитивный, хороший пример, и особенно молодежь за этим очень активно следит, живой интерес. И мне вот интересно, вот как вы воспитываете детей дома? Я думаю, что главное воспитание детей – это любить детей. Любить детей, прощать детей и не ломать детей, потому что... Конечно, мне тоже многое не нравится, непонятно. Но я думаю так, слушай, ну мне 60 лет. Там ей, али, там, или сыну там. Может, у них своя правда, может, это более правильно. Потому что не надо ломать человека. И даже если он не прав, он эту ошибку совершит, но потом он ее больше не совершит. А если ты его сломаешь, прямо, а он же всегда старается сломать, это, конечно... Большая беда только будет. Надо всегда как-то людей поддерживать. 2,5 саатта президент 40-тан ашык суроого жооп берди. Маалымат жыйынга катышкан эксперттер суроо жооптордун ачык айкындуулугу, бүгүнкү күнгө актуалдуу делген маселелер боюнча ойлорун билдиришти. Чем отличается речь нашего президента, это тем, что он всегда говорит открыто, может нелицеприятно, но как бы на все вопросы отвечает честно. Негизи журналистикадагы бөлүнөт, бирөө мисалы үчүн кайым айтышуу болот, же болбосо ар бир редакциянын өзүнүн бир максаты бар да. Ошол жака келгенде ал ошо кайым айтышуу, дебаттар, талкуулар сакталат. Бирок ошол эле мезгилде пикир алмашуу өтөт да. Бул биз үчүн өтө маанилүү. Жана Facebook'та же соц тармактарда отуруп эле көп нерсени түшүнбөй, ошол жактан талкуулай бербей, кээде жолугуп мындай көзмө көз талкуулап алган абдан чоң таасир берет. Пресс-конференция мен ойлойм абдан ачык өттү. Биздин башка өлкөлөрдөн да айырмалы ушунда, баягы жарандык коомдун активдүүлүгү абдан байкалып турат. Президент өзү да бул жөнүндө биздин жарандык коомдун активдүүлүгү жөнүндө баса абдан көп баса бергилеп айтты. Мен ойлойм, бүгүн биздин элибиз өзүндө ичинде президентке берсин деген суроолоруна толук канааттандырарлык жооп алды. Президенттин маалымат жыйынын өлкөнүн ар тарабында көрүшүп, карапайым калк дагы өздөрүндө топтолгон суроолоруна жооп алып алышты. Президентибиздин журналисттер менен өткөзгөн пресс-конференциясы эң туура болду. Анткени акыркы мезгилде өтө көп суроолор пайда болуп калган коомчулуктарда. Бул
суроолорго ким жооп берет? Эл күтүп калган да ошол суроого кимдир бирөөдөн мамлекеттик бир кызматкер, чоң кызматкер тарабынан бир жоопту күтүп калган болчу. Мисалы үчүн дин маселесинде, мына баннер маселелеринде, Ысык Көлдөгү жол курулуп жаткан жол маселелеринде, кыргыз түрк маселелеринде, мына гүленчилер маселелеринде президент ошол журналисттер тарабынан берилген суроолорго, ошол жерде коомдук кызматкерлер, коомдук ишмерлер тарабынан берген суроолордун баарына ачык так жооп берди деп ойлойм. Жумушумду бошотуп берем дегенде түрлү менин оюм, жеке оюм түрлү. Анткени өзүм суроого дагы бүттү, кийин дагы мындай талашпайм деген ой бар экен, бул түрлү менимче. Президент сөзүнүн соңунда журналисттерге кайрылып, өлкөдө жакшы жагына болгон өзгөрүүлөр басымдуу экенин, журналисттерди аларды объективдүү чагылдырууга чакырды. Ал эми бул өңдүү маалымат жыйындарды жыл сайын өткөрүп, келечекте адатка айлантуу керек экени белгиленди. Самат Асипов, Бактурсун Дүшөнбеков, Улан Сатиев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин 87 депутаты колдоду. Бул тууралуу биздин каналга Жогорку Кеңештин аппарат жетекчиси Абдыманап Кутушев билдирди. Анын айтымында Турсунбеков, Өмүркулов, Бабанов, Исаев, Төрөбаев, Сулайманов жана башкалар демилгелеген мыйзам долбоору 29 июлда коомдук талкууга коюлган. Өзгөртүү боюнча негиздеме маалыматта мындай деп белгиленет. Бүгүнкү күндө конституциянын жалпы башаты мааниси менен айрым жоболордун ачыктан ачык карама каршылыгын пайда кылган кемчиликтерди парламенттик демократиянын маани маңызын өзгөртпөстөн жана азыркы мезгилдеги бардык жакшы жетишкендиктерди сактоо менен жоюучу, ошондой эле жаңы чакырыктарга жана коркунучтарга тиешелүү түрдө чара көрүү үчүн зарыл болгон конституциялык базаны түзүүчү конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн зарылдыгы жаралды. Сунушталып жаткан өзгөртүүлөр улуу дөөлөттөр конституцияда көрсөтүлдү. Алар мамлекеттик бардык органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишинин маани мазмуну болушу керек. Өкмөттүн Жогорку Кеңеш менен мамиледеги макамы, жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын башчыларын дайындоо жол жобосу өзгөрдү. Жогорку Кеңештин аппаратына конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам демилгесин коомдук талкууга алып чыгуу боюнча кайрылуу болгон. Ал кайрылууну колдоп, азыркы күндө 87 депутат фамилиясын атап чыгышты. Бир айлык коомдук талкуудан кийин мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин кароосуна кирет деп ойлойм. Ошентип көчмөндөр оюнуна бир айга жетпеген убакыт калды. Даярдыктар болсо күн санап кызып турган маал. Быйыл Көгүлтүр көлдүн жээгиндеги экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна 30 ашуун мамлекет катышаарын билдирди. Эскерте кетсем, быйыл көчмөндөр оюндары 3-8 сентябрга чейин Ысык Көлдө өтөт. Анда дээрлик 20 ашуун спорттун түрлөрү боюнча күч сынашуулар болот. Ал эми оюндун жүрүшүн Азербайжандын, Белоруссиянын, Германиянын, Тажикстандын, Казакстандын, Малайзиянын, Орусиянын, АКШнын, Индиянын, Түркиянын, Япониянын, Кытайдын жана Франциянын массалык маалымат каражаттары чагылдырмакчы. Түркиянын ТРТ каналы жана Аль-Жазира телекомпаниясы Кыргызстан жана көчмөндөр оюндары боюнча роликтерди көрсөтөт. 1-августтан тарта Евроньюз видео түрмөктөрдү көрсөтө баштады. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюну туурасында роликтерге кыскача көз чаптырып алалы. Мы все кочевники. Нашу жизнь – полет стрелы. Через века и континенты мы пронесли свою культуру, традиции и игры. Они помогли воспитать в себе выносливость и силу, выдержку и мудрость, сплоченность и храбрость. Прикоснись к наследию предков, почувствуй дух свободы. Всемирные игры кочевников. Учурда биздин каналдын кабарчылары Ысык Көл облусундагы дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна карата даярдыктардан кабар алып жүрүшөт. Гүлнара Касымбекова даярдыктар туурасында кененирээк айтып берет. Музыка.
майдандагы куруучулар күнүгө 15 саат жумуш үстүндө. Жолдон ары бери өткөндөр көчмөндөр оюнуна чейин ат майдан курулуп бүтөбү деп бушайман болууда. Бирок куруучу компаниядагылар 15 августта жаңы заманбап ипподромду тапшырып берүүгө үлгүрөрүн айтат. Ат майданынын күнчыгыш тарабындагы көрөрмандар отуруучу трибуна негизинен жасалып бүтүп калды, азыр сырты аземделип жатат. Ал эми сол жагындагы трибунада акыркы отургучтар коюлууда. Муну менен катар ортодогу башкы корпус дагы жасалып бүттү, анын сырты сары таштардан болсо жерге төшөлүүчү таштар граниттен. Башкы имарат негизинен бүтүп калды, учурда монтаждоо иштери жүрүүдө. Ал эми анын алдындагы жана жер алдындагы унаа токтотуучу жай салынып бүттү. 35 машина бата турган жайга даражалуу меймандардын унаалары коюлат. Негизинен ат майдан улуттук колориттин негизинде кооздолууда. Башкы имараттын экинчи кабатындагы холл жана комментаторлор отура турган бөлмө заманбап жасалгаланууда. Үчүнчү кабат өлкө башчылары отурганга ылайыкталса, төрттө оюнга көз сала турган балкон коюлду. Келечекте бул жакта кафе деле ачып койсо жарашат дейт архитекторлор. Благоустройство, анан жанакы озеленение, ошол жумуштарыбыз баягы акырында баягы тазалап антип эметкенде баягы гүлдөрүбүздүн бүт баарын баягы Бишкекте зеленстрой даярдап атат. Ошолордун бүт баарын алып келип баягы отургузуп ага чейин 25'ине чейин баягы көкчөктөрүбүз өсүп калат. Ошон үчүн баягы акыркы жумуштарды ошо 25'инде аяктап, ошо 25'инде биз да госкомиссияга тапшырып лентасын кеселе деген жерде туруп атабыз. Бул ипподромдун негизги бет маңдайы, анын сырты философиялык ойлор камтылып аземделүүдө. Манастагы 40 чоронун элесин берген көрүнүш болот. Ал жакка чоролордун желе килинет. Ал эми башкы имараттын чатыры Ала тоонун калпактын элесин берип турат. Кире беришке чоң түндүк коюлмай болду. Аны жергиликтүү дизайнерлер эле жасаган. Түндүктүн кулачы 7 метрга чейин жетет. Ал жеңил металлдан жасалгандыктан 20 метр бийиктикке чейин көтөрсө болот. Проект боюнча 1000ден ашык машина батат парковкага. Машина токтоочу жайлары. Аяктын дээн 4 блокко бөлүнгөн. 4 блок, 4 секция болуп түзүлөт. Ошо 3 секциясы асфальт болуп бүттү. Бир блогун азыр даярдадык, бир секциясы. Анан центральный проход калды. Аяктын дээн азыр деген гранит төшөп атат. Гранит төшөлүп бүткөндөн кийин анан уже асфальттарды баштайт. А бурчаткалар төшөлүп атат, эл басчы бурчаткалар. Заборлорду Кудай буйруса бүтүп калды уже, тегеректе курчалып. Бул болсо ат майдандын ички бети. Трибунадагы отургучтар блоктарга бөлүнгөн. Алар бири-биринен өңдөрү менен айырмаланып турат. Көрөрмандар отурган трибунанын үстү дагы талапка жараша жабылды. Мурда отургандарга оюнду көрүүдө тирөөчтөр тоскоолдук жаратып келсе, эми анын баары жок. Оюн трибунадагыларга алаканга салгандай көрүнүп турат. Ананда ат чуркоочу аянттын ылдый жагы эңкейиш болгондуктан трибунадагыларга төмөн жак такыр эле көрүнчү эмес. Азыр андай мүчүлүштүктөр жоюлуп, аянт текшеленди. Ат чуркоочу аянтты француз компаниясы жасап жатат. Алардын айтымында Борборажыда мындай эл аралык стандартка жасалган аянт Кыргызстанда эле бар. Жамгыр жааганда биздин ишибиз токтоп калып жатат. Эртеден кечке чейин ачык асман алдында иштегендиктен күндүн ачык болушу ишибиз үчүн маанилүү. Мен дүйнөдөгү көп эле өлкөлөрдө ат майдандын ат чуркоочу аянтын жасадым. Бирок табияты кооз жерде биринчи жолу иштеп жатам. Карасаңар, бул жакта ат чуркап жүрсө, ары жагы мелмилдеген көл. Бул сөз менен айтып бере алгыс көрүнүш. Мен мындай ат майдан азырынча Борбор Азия боюнча Кыргызстанда эле бар деп айта алам. Ат чуркоочу аянтка төгүлүп жаткан кум тулпардын туягын оорутпайт. Анын чуркоосуна дагы ыңгайлуу дейт француз компаниясындагылар. Аянт 15 жылга чейин эч козголбой кызмат кылат. Аны ар бир жарым жылда француздар өздөрү текшерип турат. Ат чуркоочу аянт бүткөндөн кийин ортосу жасалат. Ал жак көк жайык болуп чөбөстүрүлөт. Бул үчүн азыр суу алып келүү иши жүргүзүлүүдө. Учурда бул жерге монтаж коюп атабыз. Трубаларды диаметрам 160 миллиметрлик трубаларды коюп атабыз. Ушул круктун ичин толугу менен сугарып, жашылдандырып, көчмөндөр оюнунда тиякта отурганда конокторубузга чтобы жакшы бир вид болсун деп жашылдандырып атабыз бул жерди. Көрктөндүрүү жана коммуникация иштери дагы 15 августта бүтүш керек. 25 августта расмий ачылышы болот. Баягы өз жумуштарын бүтүргөн балдарды үйлөрүнө жиберсек да кеткиси келбей атат. Баягы биз эми жардам кылалы, бүтүрүп берели, жок дегенде жыйнап берели депчи. Ошонусу менен абдан баягы жумушчуларыбыз дагы колдоп, алар дагы бир ошо бир чоң бир экинчи көчмөндөрдүн оюнуна биздин дагы бир салымдарыбыз баягы болсо экен. Мындан тышкары Кырчын жайлоосуна баршы жолду дагы оюн башталгыча бүтүрүү керек. Семеновка айылынан оюн өтө турган жерге чейин 15 чакырым. Анын 1 километрине асфальт төшөлдү. Ал эми 4 чакырымына шагыл төгүлдү. Калганы топурак менен тегизделип тапталат.
Көчмөндөр оюну болгон учурда 2 водовоз, 2 автогрейдер, 2 каток бул жолдо өз убагында дезуртетип, чаңдатпай суу чачып карап турабыз да. Муну менен катар жайлоонун ичиндеги көпүрө дагы жасалды. Көпүрөнүн абалы бул кайсы жылдар көрсө аварийный состояние болчу. Быйылкы жылдын планына каралып, бул көпүрөнү жаңы эле башынан баштап проектиси менен полный жаңы салып чыктык. Бардыгы болуп 3 миллионго салынып турду бул көпүрө. Азыр Карчын жайлоосунда архитекторлор иш алып барууда. Ар бир облуска боз үй тигүү жана ханордо көтөрүлө турган жер, кыскасы ийне жибине чейин белгиленди. Мындан тышкары этно шаарчада орун ала турган мунара, дарбазаларды коюу иштери башталганы турат. Сөзсүз архитектура тарабынан иштетилген схемасы бекитилди. Ошол схема боюнча азыркы маалда биз болгон ордулардын казыктарын кагып, болгон жерлерин белгилеп койдук. 2014 жылдагы көчмөндөр оюну чоң Аксуу суусунун бир көйүзүндө болсо, бул жолу ар көйүзүндө болмой болду. Быйыл көчмөндөр оюну мына ушул жерде болот. Мурдагы жылы өткөн жерден 500 метр өйдөрөөк турат. Мындан тышкары 2014 жылдагы оюнда кыргыз айылы 5 гектар жерди ээлесе, бул жолу 113 гектар жерге этно шаарча курулат. Гүлнара Касымбекова, Эсентур Абыкеев, Коомдук биринчи канал, Ысык Көл облусу, Чума Кайрык. Белгилей кетсек, Риодогу Олимпия оюндарын КТРК жана КТРК спорт каналдары түз алып көрсөтүүдө. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар, ал эми азыр болсо өтүп кеткен аптанын урунтуу окуяларына көз чаптырып алалы. Дүйшөмбү 1 август Гүл жээгиндеги баарлашуу президент Алмазбек Атамбаев медиа айдыңдын кызматкерлери менен жолугушуп, конституциянын өзгөрүшүнөн тартып жеке жашоосуна чейинки суроолорго жооп берди. Өлкөнү өнүктүрүүнүн жаңы мүмкүнчүлүктөрү, чет жакты байырлаган 300-дөй кыргызстандык Ош шаарындагы уюштурулган мекендештер 2016 форумуна чогулду. Ысык Көлдөгү Рухордо маданий этнографиялык борборунда Кыргызстан социалдык демократтар партиясынын кезектеги 15-чи съезди болуп өттү. Шейшемби 2 август баш мыйзамдагы негизги кемчиликтер оңдолот. Өзгөртүүлөр парламенттик башкаруу системасын бекемдөө жана улуттук маданий кызыкчылыктарды коргоого багытталган. Өлкө өнүгүүсүнө өзөктүү сунуштар, 2 күнгө созулган мекендештер форуму жыйынтыкталып, бирдиктүү резолюция кабыл алынды. Иш-чаранын катышуучуларына президент Алмазбек Атамбаев кайрылуу жолдоду. 2-чи дүйнөлүк оюндардын ролиги Евроньюстун эфиринде. Кыргыз маданияты менен мурасы дүйнө көрүүчүлөрүнүн назарына сунушталды. Шаршемби 3 август бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна катышаарын 29 мамлекет тастыктады. Кыргыз орус өнүктүрүү фондунун каражаты ата мекендик өндүрүштү колдоого бөлүнүүдө. Президент Алмазбек Атамбаев фонддун башкармалыгынын төрагасы Кубанычбек Кулматовду кабыл алды. 5 жылдан бери оңдолуп бүтпөгөн Дельфин бассейни 1 октябрда эшигин ачат. Толук ремонт иштерине 47 миллион сом бөлүндү. Бейшемби 4 август мыйзамдар өлкө башчынын кароосунда Жогорку кеңештин 1 сессиясында кабыл алынган мыйзамдар боюнча президенттин аппарат жетекчиси Фарид Ниязов менен талкуу жүрдү. Боом капчыгайындагы унаа жолунан коопсуз өтүүнү камсыздоо маселеси боюнча премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жумуш жыйын өткөрдү. КТРК кербени кайрадан сапарын улады. Элеттиктердин эң кызык жашоо сүртүмдөрүн экранга алып чыккан долбоордун 2 сезону Баткенден башталды. Жума 5 август өмүр көчү 100 сапарга чыкты. Президенттин колдоосу менен Сокулуктун Асылбаш айылынан башталган жүрүш үркүн окуяларына арналды. Президент Алмазбек Атамбаев Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Асхат Акибаевди кабыл алды. Акибаев облустун социалдык экономикалык абалы, инфраструктуралык долбоорлор жана инвестицияларды тартуу тууралуу айтып берди. Ишемби 6 август Рио-де-Жанейрода жайкы олимпиадалык оюндардын салтанаттуу ачылышы болду. Иш-чараны кыргызстандыктар таңкы саат 5'те КТРК каналынан көрө алышты. Олимпиаданын ачылышы 78 000 көрүүчүгө ылайыкталган легендарлуу Маракана футболдук стадионунда өттү.
Конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндөгү мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин 87 депутаты колдоду. Бул тууралуу биздин каналга Жогорку Кеңештин аппарат жетекчиси Абдыманап Кутушев билдирди. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Япония өкмөтүнүн JDS долбоорунун стипендиаттары Японияга окууга жөнөп жаткан мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер менен жолугушту. Жекшемби 7 август президент Алмазбек Атамбаев эгемендүүлүктүн 25 жылдыгына жана үркүндүн 100 жылдыгына карата абактагыларга мунапыс берүү жөнүндөгү мыйзамга кол койду. Олимпиада оюндарында мелдештерге чыккан кыргызстандык 3 спортчу күч сынашты, бирок 3 жол тең ийгилик атаандаштарына жылмайды. Мына ушундай жаңылыктар биздин бүгүнкү программабызды жыйынтыктайт. Мен сиздер менен эми каптан аягына чейин коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.